Телесабак. Саламатсыңар бы, урматтуу телесабак көрүүчүлөр жана 2-класстын окуучулары. Силер менен кайрадан экран аркылуу көрүшүп жаткандыгыма абдан кубанычтамын. Азыр кыргыз тили сабагы. Силерге жакшы маанай каалоо менен сабагыбызды баштайбыз. Балдар, сабагыбыз эмне жөнүндө болорун аныктоо үчүн табышмак катам. Силер жандырмагын тапкыла. Түүнү эрдине кыскан, итти таманына баскан, эчкини куйругуна таккан, эшекти башына жапкан. Бул эмне? Бул кайсыл жаныбар? Туура, бул коён. Демек, балдар, коёнду сүрөттөп, баяндап, жазуу ишин аткарабыз. Баяндама коён. Бүгүн сабакта баяндама деген эмне экендигин билесиңер? Анын жазуу тартибин колдонуп, баяндама жазууга үйрөнөсүңөр. Алгач, баяндама деген эмне? Ой жүгүртүп көрөлү. Оба, баяндама бул тексттин мазмунун өз сөзү менен айтып же жазуу берүү дегенди билдирет. Бүгүн силер менен коён жөнүндөгү текстти баяндап жазабыз. Алгач, баяндаманы кантип жазуунун тартибин угалы. Биринчи, мугалим тарабынан окулган текстти кунт коюп угабыз. Экинчи, тексттин мазмунун талдайбыз. Үчүнчү, суроолорго жооп беребиз. Төртүнчү, текстти дагы бир жолу мугалимдин окуганын кайталап угабыз. Бешинчи, тексттин мазмуну боюнча план түзөбүз. Алтынчы, таяныч сөздөрдүн жардамы менен текстин мазмунун жазабыз. Жетинчи, текстин мазмунун дагы бир жолу угуп, жазуу ишибизди жыйынтыктайбыз. Баяндама жазууда кандай эрежелерди аткаруу керек? Урмат баяндама жазууда мындай эрежелерин аткаруу керектигин айтты. Биринчи, текстин мазмунун көңүл коюп угам. Экинчи, текстти мугалимдин артынан ээрчип жазбайм. Үчүнчү, айрым татаал сөздөрдүн бар же жок экенин байкайм. Төртүнчү, окуянын ирээтине көңүл бурушум керек. Баяндаманы жазууда Урмат бардык эрежелерди туура айтты. Эми ушул эрежелерди колдонобуз. Эми балдар, кунт коюп текстти угабыз. Коён. Биздин мектепте кичинекей жандуу бурч бар. Ал жерде коён жашайт. Анын жүнү боз, кулактары узун, куйругу кыска. Башында коён баарынан коркчу. Кийин ал баарына көнүп кетти. Ал балдардын колунан сабиз жана капуста жегенди үйрөндү. Ал эми окуучуларга коёнго камкордук кылуу абдан жакты. Бул тексттин мазмунун көрүү айлампасы аркылуу талдайлы. Балдар, бул текстте эмнелер сүрөттөлгөн? Бул текстте жандуу бурч, коён, окуучулар сүрөттөлдү. Алар кандай экен? Жандуу бурч кичинекей. Коёндун жүнү боз, кулактары узун, куйругу кыска, өзү коркок. Окуучулардын коёнго кылган камкордугу сүрөттөлгөн. Силер бул сүрөттөр аркылуу тексттин ирээтин көз алдыңарга чагылдырдыңар. Эми тексттин мазмуну боюнча суроо-жооп ирээтинде аңгемелешели. Мектептин жандуу бурчунда эмне жашаган? Мектептин жандуу бурчунда коён жашаган.
Koyon kanday ele? Koyondun jünü boz, kulağı uzun, kuyruğu kıska bolgon. Koyon mektepke gelgende kanday ele? Kiyin kanday özgördü? Emne kılgandı üyrendi? Koyon mektepke gelgende barınan korkçu. Kiyin könüp ketti. Okçulardın kolunan saviz jana kapusta jegende üyrendi. Okuçularga emne kılgan jakty? Okuçularga koyonğo kam körü aybay jakty. Emi tekstti jazuğa tömöndögüdöй plan түзөлү. Tekstin planı. Birinci, jandуу бурчтагы koyon. Экинчи, koyondun абалы. Үчүнчү, окуучулардын камкордугу. Эми ушул план боюнча жазуу ишин аткаргыла. Текстти жазууда бул жандуу бурч, коркчу, көнүп кетти, балдардын колунан камкордук кылуу деген таяныч сөздөрдү колдонгула. Таяныч сөздөр текстин кыраты менен айтууга жана жазууга жардам берет. Анда өз алдынча таяныч сөздөрдү колдонуп, текстти жаныңдагыларга баяндап айтып берип, анан жазуу ишине кириш. Балдар, 2-чи класстын окуучусу Асан бул коён жөнүндөгү баяндаманы төмөнкүчө жазды. Коён. Мектептин кичинекей жандуу бурчунда коён жашайт. Анын жүнү боз, кулагы узун, куйругу кыска. Ал балдардан коркчу. Кийин ал баарына көнүп кетти. Окуучулардын колунан сабиз капуста жегенди үйрөндү. Окуучуларга коён баккан аябай жакты. Асан баяндаманы түзүлгөн пландын негизинде окуяны ирээти менен баяндап жазган. Ал эми Эсен деген окуучу баяндаманы мындай кылып жазды. Коён. Мектепте коён жашайт. Окуучулар ага сабиз, капуста беришти. Коён балдардан коркот. Анын жүнү боз, кулагы узун, куйругу кыска. Эсен өзүнүн баяндамасын кандай жазган? Ал баяндамага түзүлгөн пландын негизинде жазган эмес. Коёндун абалы менен окуучулардын камкордугун алмаштырган. Демек, баяндама түзүлгөн пландын негизинде ирээти менен жазылышы керек. Баяндама жазуу текстин башталышын, негизги бөлүгүн, жыйынтыгын аныктай алуу менен өз оюңду баяндап жаза билүүгө, ошондой эле баш жана кичине тамгаларды өз эреже элементтерине ылайык жазууга, тамгаларды бири-бирине туура жалгап, туура ташымалдап, ылдам жазууга жатыктырып, ошондой эле өз алдынча баяндап жазууга тарбиялайт. Бүгүнкү сабакта баяндама деген эмне экендигин билдиңер. Анын жазуу тартибин колдонуп, баяндама жазууга үйрөндүңөр. Эми балдар, сөзүмдүн аягында окуган чыгарманы баяндап айта билүү менен да жаза билүүгө да машыгуу керек экендигин унутпа. Бүгүнкү алган билимиңер эсиңерде бекем сакталып, силердин турмушуңарда пайдалуу болушун каалайм. Кийинки сабактан көрүшкөнчө, сак-саламатта болгула.